Спасибо огромное, Руслан Айбаевич. Сүйлөшүүлөрүн жыйынтыгын канааттандыңыз бы? Бардык койгон маселелерге жооп алдыңыз бы? Перевести на русский. На русском, на кыргызском. Я хотел на кыргызском взять. Руслан Айбаевич, вы довольны? На кыргызском потом отвечу. Сейчас я давайте на русском, это же пресс-конференция. Вопрос можно перевести? Вопрос могу перевести. Руслан Айбаевич, вы довольны результатами переговоров? И на все ли поставленные вопросы вы получили ответ? Понятно. Я отвечу, если позволите, и на кыргызском, и на русском. Спасибо. Рахмат, сұрағыңызға. Ова, мен өзім дағы, біздің делегациядағы қанаттандырарлы сөйлесулер болды деп санайбыз. Себебі дегенде өзіміздің коллегамыз Қырғызстанның да жақын досы Орысия Федерациясының тышқы істер министрі Сергей Викторович Лавров менен кесіптесімен екеуміз бардық, екі тарапты, көп тарапты кызматташтык боюнча кеңири сүйлөшүү жүргүздүк. Азыр берген сиздер суроолоруңуздар боюнча мен өзгөчө ыраазычылык киргизет элем Сергей Викторовичка. Себеби дегенде ошол стабилизация фонду тараптуу бериле турган акчага дайын жакын арада өзүнүн салымын кошуп жардам бере тургандыгын билдирди. Жана өзүңүз айткандай Бишкек менен Москванын ортосундагы авиакаттамдардын саны көбөйтүү боюнча дагы бардык аракеттер жасалат. Ал жакын арада боло турган дагы маселе, дагы ал дагы чечиле турган маселе болуп көрүнүп калды. Ал дагы эми албетте санитардык нормаларды азыр тартипке келтиргенден кийин боло турган болду. Жана ошол эки тараптуу көп тараптагы ортосундагы экономикалык байланыштарыбыз, баягы саясий консультациялар боюнча, коопсуздук маселелер боюнча, соода маселелери боюнча дагы бардык маселелерде мындай талаш тартыш жара турган маселе болгон жок. Көп маселелерди бир ортого коюп, чогу чечиле турган болуп көрүнүп калды. Извините, пожалуйста, вы как-то, наверное, должны все-таки уважать хозяев, ладно? Да, пожалуйста. Во всех смыслах. Пожалуйста.